болбосо тажикке өтүп кетесиң деп коркутуп кол койдуруп кеткендер болгон. Ана шер эмес шүнтү болду. Чал канча унап калдым. Ушул убакка дейин келатат, мындан кийин дагы боло берет мындай. 8 майда кыргыз тажик чек арасында чыккан жерде тажик аскерлери бир турак үйдү өрттөп жиберишкен. Бактыга жараша үй өрттөлүп баштаганда качып чыгууга үлгүрүшкөн. Турак жай Мажитовторго таандык. Алар 90-жылдан бери жашап, өрттөлгөн үйдү жаңы эле курушкан экен. Үйүнөн ажыраган үй бүлөнүн 11 мүчөсү бар. Эми алар эки бөлмөлүү эскилиги жеткен жайда жашоого аргасыз. Билбей, мен ошо кандай болуп жашайм сенди билбесең. Шого бир жардам берсең. Эми каяка барып жашайбыз? Документ 2 жылдан бери жүгүрөттөр, документтен бербейт. Мана светибиз чатак. Мана окудагым 2-3 Самаркандыкка барды, Баткенге барды. Мана оңдоп беребиз, ана оңдоп беребиз деп светти оңдоп отур. Эч ким энди түзүк карап айтат. Ака, өттү мен бала чыккан калып кетти, жок дегенде дедим. Бала чыккан барып чыгарайык десем, сен барып өзүң бала чыккан өзүң корусаң болбойт деп атат. Şu söz mü? Ha, кийин жардамга келиштеби? Эч ким келбеди, şu солдаттар келген. Начальник билсе, şu сөздү айтат. Мен келип турабыз, бетиген кой берейин дедим де. Түшө деген. Али Нурхажаев чыр чыккан жайда жер тилкеси бар. Ок атышуу ошол жайда орун алган. Бир канча жылдан бери жерге ээлик кылган жаран тажиктерге жерин тарттырып ийүүдөн сактанып келет. Ошого тажиктер неге бүгүн эле келип талашып чыгып калды? Эми ошондон бери эмнеге талашып чыкпайт дагы? Бүгүн эле келип чыгып калды да. Бирде землемердин ошибкасы бар. Кече келди дагы элди сорот болчу. Бул жер биздики, карай бересиңер. Бул биздин жер болот. Мынагында эгип койсоң жакшы карай бер деп элди сооротуп майли кете берле деди. 6 болуп калганда звонок болду балдардан. Келсек трактор туруп турмайды. Ошол контейнердин биягында. Тракторду тартып түртүп жүргүздү дагы менин огородума кирип уже буза баштады менин жеримдичи. Мына сиздин согосу менен айдап. Бул сиздер көрүп турган Кокташ айылынын чектөбө участкасы. Бул жерде кыргыздар 90-жылдан бери байырлап жашап, бул жерге бак дарактарды эгип келишет. Кечеги кыргыз тажик чыры дал ушул сиздер көрүп турган тосмонун арткы жагындагы жердин айынан чыккан. Бул жерге кыргыздар орношкон, бирок тажик тарап азыркы учурда бул жерди талашып жаткан учуру. Тосмодон тажик тарап ок атуучу куралдарын жайгаштырып, кыргыз тарапка ок атып чыгарып турушкан. Бир жарым саат көбүрөөк аттылар. Отурдук бир аз басылгандан кийин эле эки солдат келди. Жүрүңүз деп силиңиз бизди алып чыгат бийиктен деди. Мунун жаш баласы бар. Жеттен чыктык. Чыгып өрмөлөп басыңыздар деди. Тажиктерге көрүнбөй. Десен ушинтип өрмөлөп дубалдан нарака өттүк. Өтүп анау дөңдүн немеси мындай жол бар. Өмүрүбүздө ошол жолдон чыга албайт элек. Коркконубуздан ошол жолдон чыгып кетиптир. Буга чейин кыргыз тажик чек арасында эки тараптуу чырлар орун алып келген. Ага чекит коюу үчүн тараптар жер алмашуу маселесин чечмей болушкан, бирок ал да аягына чыкпай келет. Ал эми жергиликтүү тургундар өз арыз муңдарын айтуудан чочулап калышкан. Эгерде абал тууралуу айтса, милиция кызматкерлери суракка чакырат. Же болбосо өкмөттү жамандаган Жеңиш Жазаков тууралуу тез пикир айтпагыла деп коркутууга алышаарын билдиришет. Бийликтен мен лично үмүтүм калган жок. Мынау жерди тажиктики деп бийлигибиз өзү айтып атса анан биз каяктан үмүт арттырабыз алардынчы? Муну Жеңиш Жазаков вице премьер болуп турганда келип турмай деп адамдарга кол койдуруп кеткен да. Тажиктин жери сен бери кол коюп бербесең биз алмаштырабыз аяктан деп. Болбосо тажикке өтүп кетесиң деп коркутуп кол койдуруп кеткендер болгон да. Канча үй кол коюп берген? Менин угушум боюнча 6-7 жетөө деди да. А мага келген мен кол койбойм деп кол койбой койгон. Келет, чоңдорон келет, майли чечебиз, чечебиз деп кетет, жок. Ана ошентип Жеңиш Жазаков келди. Силердин мына жериңер деди, тажиктин жери экен. Муну биздин бир жерде жер бар деди, тажикке алмаштырабыз да, бул силерге калат. Деп кол коюп берди. Бергиле деди, ана кол коюп бердик. Келсе канча бизди адамдар сөгүп давление кылды бардыбызды. Силер кол коюп бергенсиңер. Жеңиш Жазаковго силер ушинткөнсүңөр. Кийин Жеңиш Жазаковым жок болуп кетти. Ошону менин эмне документ жок.
Окуядан ок жеп жараталгандардын абалы оор болуп реанимацияга түшкөн. Кече күнү дарылоо үчүн Борбор калага алып келишкен. Ал эми жараталгандагы эки аскер травматологияда жатышат. Эки тараптуу сүйлөшүүлөр жүргөн, бирок андан эч кандай өзгөрүү жок. Абалды турукташтыруу аракетин гана жасашкан. Мындай ыкмага жергиликтүүлөр ишеним артышпайт. Салтка айланган эки элдин салгалашуусу, чечилип бүтпөгөн чек арачыры. Мындай көрүнүш Баткен элини жүдөтүп бүттү. Ал эми жергиликтүү жашоочулар эки өлкөнүн расмий өкүлдөрү жолугуп сүйлөшүүсүнүн натыйжа чыкпаганына нааразы. Көп жылдан бери болуп келатат да бул. Чечиле турган нерсе давно чечилиш керек эле, мурда эле. Ушул убакка дейин келатат, мындан кийин дагы боло берет мындай. Биздин жарандар өлө берет, тажиктер аткыла берет. Бардык бийликти күчтү ошол президентке бериш керек. Ошондо гана чечилет. Бул депутат менен иш болбойт да, ызылдап таркап кете берет. Bu tacikler tek koysan kele verete tacik menin özbek gransiyanın bir kadar olsa hem cıla verete. Biz gransiyanın toz çoğuz gerek. Biz de mesela bizim biz de öyle cakşı cakşı çoğuz gerek. İşenim ortasam kıyma olup kaldı. Başta yani, karasan bebeş araya yemeğe kanalı. Ama saldatlar da kadar niz açtık. Tacikler hazır üstümlük kıl otat bizde kadar. Bizdin ciğer, bizdin yemeğimiz. Bizim yerde ol bizdiki de alıp atıp da karasam. Çek aradağı çır köpkö sozulganlıktan uşul sıyaktuu çırlar baymabay orun aluuda deşet jaşoочулар. Аймакта абалды көзөмөлдөө үчүн учурда тартип сакчыларын күчөтүлгөн тартипте иш алып барышууда. Айжамал Мурзадолот кызы, Тилек Насыретдинов, 7-канал, Баткен.